Акаев менен Бакиев келет. Оппозициялык күчтөр Кыргызстандын баш калаасында 7-апрелге карата элдик курултай өткөрүшөт. Ага өлкөнүн мурдагы президенттери Аскар Акаев жана Курманбек Бакиевдер дагы чакырылат. Бул туурасында уюштуруу топтун мүчөсү Адил Турдукулов билдирди. Курултай 7-апрелге карата белгиленди. А буга дейин элдик курултайды уюштуруучулар аймактарга барышып, эл менен жер жерлерде жолугушуп, муң заарын тыңдашат, деп кошумчалады уюштуруу топтун мүчөсү Адил Турдукулов. Азырынча үч тема аныкталды. Бул саясий куугунтукка кабылып кармалгандар, сөз эркиндиги жана жемкорлук менен күрөш. Адил Турдукулов элдик курултайга Кыргызстандагы бардык саясий күчтөр менен бирге өлкөдөн качып кетишкен мурдагы президенттер Аскар Акаев жана Курманбек Бакиевдер дагы чакырылгандыгын кошумчалады. Бирок чакырылган коноктор Кыргызстанга келеби же келбей калышы ыктымалбы, аны убакыт көргөзөр.